Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, катталуучулар. Ана бүгүн майлуу сууда жүрөбүз. Азыр Кубакабыздын ат сарайындабыз. Кубака өзү иштер менен бир жака кетиптир, жок экен. Азыр маалыматты эниси берет. Бул жерден Малыштын баласынан бирөө, анан Лимондун баласынан бирөө чыгат экен. Мына аттар, бул өзү чекир экен. Азыр эниси келсе, бир четтен тааныштырат. Өтө күчтүү аттар чыккан буга чейин. Малыш, кечээ жакында Хан торуну дагы сатыптыр, жанагы Хан лидер Нукас. Но Пегас менен атасы бир, ушуну оңго бербей атам деди окшойт. Азыр бул Пегас, бою 1,70. Ошентип, азыр кайсылар сатылат, эниси келсе, бир четтен маалыматты берет, каналдан алыстабай. Анан, туугандар, өтө шашылыш чыгып атат. Кулунун да бербеген, кулунун да андан кымбат келген дейт. Азыр жөндү баа коебуз дейт. Өтө срочно сатыла турган баа коет экенбиз. Пегасты карагылачы, жаныбар, бою 1,70тен дагы жогору окшойт, чоң аты. Мына, туугандар, анда эмесе чыгарылышты баштадык. Бул жак Кубаканын баласысыңбы сен? Ооба. Бул жакта энеси чыкты. Биз өзүбүздү тааныштырабызбы? Ассаламу алейкум. Рахматуллахи баракатух. Жамаат, атым Эрмек. Кубаканын иниси болосуңар? Ооба. Үй төртөөбүз, эң кенжеси мен. Жакшы, ошону тартып чыгарайлы, мындай срочно деп эле чыгарып калам деди да. Ооба. Маалыматын анда баштасак. Түрдө түргө байланыштуу шарт ошондой болуп калды. Азыркы баасы бул кулунда да кымбатыраак болгон. Эми срочный баа болуп атат да азыр. Бунун маалыматы: атасы Малыш. Эми Малыш бул өрөөндө белгилүү эле ат. Ал өзүбүздөн чыккан, кулунунан өзгөндөн келген. Баасына чыкканда 18 миңге долларга Бишкекке сатылган. Буну ошол Малышты өзү үйргө коюп жүргөн убактан кулуну, маалыматы далил так. Азыр жашы кандай болду мунун? Азыркы жашы буюрса жазга асый. Асый? Ооба, бул бышты жазга асый. Болду. Мына оозун ачтырабы? Оозун ачып. Мына, бирок азуулары жок экен. Азуу дагы сайып коюш керек эле. Жок, азуулары жок экен. Жакшы, бою бийик экен. Бул ушуну алып калгансыңарбы, өзүбүзгө ат кылабыз деп? Ооба, мындан алып калганбыз. Негизи үчөөнү алды эле. Бирөөнү ошо Кубан бир жакын досу сурап, мага бер деп, бирөөсүн берилген. Эми өзүбүзгө алып калгандардын арасын айттым да. Анан бириси бул, бириси тиги чекер. О, наркы биринчиде турганбы? Ооба, биринчи ошо Малыштын баласы. Жакшы, теңдеш экен да бунун, а? Ооба, жаштары бир. Бул ден соолугу, буту колу тазабы? Таза, ден соолугу таза. Эми үйдө каралган, кордук зордук дегенде андайды көргөн эмес. Жашына жеткиргичеңди карадыңар? Ооба, жашы жеткиргиче карадык. Жоош экен, а? Жоош. Эми үйдө каралып, багылып, кармалып турган. Мына, туугандар, Өспүрүмдөр да. атасынын сүрөт, видеолорун кошобуз. Азыр мындан кийин Лимон деген ал дагы Кыргызстанга таанымал, Өзбекстанга дагы таанымал ат. Анын баласынан да бирөө бар экен. Мына аттын кабагы, мойну, көкүрөгү, буту колу. Муну жайлоого кой берип элем деп, буттарын кыркып койгон экен эле. Ооба. Тырнактарын. Анан бирок сатпайм деп жүргөн элем, эми срочный болуп кетти деди. Бою 1,60. 1,60 тегерегинде. 1,60 чамалуу экен. Анан бул минилип тарбия көрдү, жайлоо, нар жак бер жака минилдиби ат? Эми көп минилип, көп неме кылынган эмес. Багылып каралган жөнүн, э? Каралган, ооба. Жакшы. Укам, ошол жака жетелечи. Чү да. Арт жагынан дагы. Жаныбар, көш аябай көп экен. Болду, кайтара бер. Анан, Эрмек, бул бааны кандай коебуз бул? Баасы шашылыш түргө 250дөн. 250дөн. Ооба. Мындан кийинкиси дагы 250 болот да? Ооба, ошондо. Мына, туугандар. Малыштын баласы дагы, лимондун баласы дагы 250дөн. Мына. Азыркы убакта чыгып атат. Атасы маңгыл болгон жандар болду. Кам буну байла ошол жерге, а 250 000 сом. Маалыматты жеткире эле бердик окшойт. Майлуу сууда турат. Жоош экен ошо, көп минилбептир, буту колу таптаза экен. Алып тарбияны бере турган экен, туугандар, бул жагына. Бул жакта лимондун баласы экен. Бул 05ти өзүңөр басасыңарбы, таврону? Ооба, планканы өзү басат. А, бери жетелей бер. Эрмек, бул маалыматын толук эле билесиңби? Лимон. Баягы таанымал Азиз аканын лимону, ошондон түшкөн кулун. Маалыматы так, бул козо коргондо Темирлан деген ака лимонду үйүргө койгон, ошондон түшкөн кулун. Бунун атасы Бишкекте чабылып жүрдү. Анан Өзбекстанга деле сатылган деп уктум эле, бирок кайрадан Өзбекстандан алып чыгышкан, а буну, атасын. Ушу Ютубта да ошондой маалымат жүрөт, Өзбекстанга сатылган 10 миңге, анан кайра кайтарылып чыкты деп. Ошо лимондун өзүнүн баласы. Азыр жашы кандай болуп калды бунун? Бул жазга бышты. Кунандан быштыга өткөн мезгил экен, туугандар. 3 жаш болуптур. Тишин ачтырабы экен бул? Аччы. Ач. А, мына, туугандар, кашка тиштерин сүрүп баштаптыр. Болду, болду. Бирок боюн тарттыңарбы, Эрмек? Боюн так өлчөгөн эмеспиз, ушу бул деле 1,60тын тегереги да. Сери бийик экен мунун. Бирок аттар кыйын багылган экен, а семиз экен, экөө тең. Булчу кандай, минип аттыңбы? Ооба. Анча эмес. Бул бир эки жолу мындай үйрөтүлгөн. Ошон боюнча эле турат. Ооба, ошо боюнча эле турат мындай. Үйрөтүш керек деген, а? Үйрөтүш керек. Эми токтот, үстүнө чыгып мындай минип, азыр дагы чыгып тартканда билинет. Азыр бирден минип коебуз, кыска болсо дагы. Булар үйдө туруп, үйдө каралып, үйдө багылган үчүн мындай колго жоош да. Буту колунда эч кандай травма жок экен, а таза, а? Таза. Көрүнүп турат, туугандар. Маалыматын эми азыр Кубаканын номерин экранга коем. Бул Эрмек досубуз дагы көп жылдан бери Кыргызстанда эмес экен, а? Ошого мындай так так болбой атат маалымат эми, бирок сурасаңыздар дагы тактап маалыматын айтып берет. Бул деле ошол 250 000 сом. Эми аталары экөөнүкү тең жакшы жарап жүргөн. Сүрөт видеолорунан болсо кошуп кетебиз. Адресибиз дагы бир жолу кайталайын: Майлуу сууда, центрде экен, шаарда. Нары жетелеп кой. Бул дагы катуу баалар. Баардык далилдери жетиштүү экен. Чаласыздар, соодан кыласыздар. Өтө шашылыш сатылыш керек, ошого ушул баада чыгып атат, туугандар.